Бисмиллахи рахмани рахим. Күндүн хадиси, үчүнчү хадис. Абдулла бин Амр бин Астан айтылып келет, Аллах андан ыраазы болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким Курани Каримди окуса, ага аян түшпөсө да, пайгамбарчылык илимин эки кабыргасынын ортосуна, көкүрөгүнө алыптыр. Көкүрөктөрүндө Куран сакталган Куран ээлери каарын төгүп ачууланган же корс, орой мамиле жасаган түркөй адам сымал, деги эле башкалар сыяктуу жинденүүлөрү ылайыксыз, жарашпайт. Мустадрах Хаким. Демек, Куран окуп, колдон келишинче ошого амал кылып, момундук сыфатка жетүүгө дайыма аракет кылган Куран ээлери кээ бир түркөй, орой адамдар сыяктуу ачууланып жинденүүлөрү ылайыксыз экен. Quraysh. O'qi. Qani, qayerda yozilgan Quraysh? Mana yerda. Qani, o'qichi. Sura Quraysh. Bismillahirrahmanirrahim. Liilafi Quraysh. Ilafihim rihlata shita'i was-sayf. Falya'budu rabba hazal bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Mashalloh, молодец. Keyingisini ham o'qib berasan? Qaysi sura, nima deb yozilgan? Maun. Qani, o'qichi. Sura Maun. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'ayta allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatim wa la Likey.